Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Дененин бардык бөлүгүн этанол же хлор менен сүртүү жаңы коронавирустук инфекцияны жок кылат деген чынбы? Жок, дененин бардык бөлүгүн спирт же хлор менен сүртүү организмге кирген вирусту жок кыла албайт. Мындай заттарды денеге чачуу кийимге, көзгө жана ооз көңдөйүнө зыян келтириши мүмкүн. Спирт да, хлор да натыйжалуу зыянсыздандыруучу каражат катары колдонулушу мүмкүн. Бирок аларды тейшелүү учурларда жана эрежелерди сактоо менен колдонуу керек. COVID-19 илдетин токтотобуз.